Ассалам алейкум, ассалам алейкум, кыргыз элим, жамаат, кандайсыздар? Бул жерге продукт алып келдик биз, Жети область биримдигинин балдарыбыз. Азыр ушул эже мына жерге кичине сүйлөп берсеңиз. Көрүнбөт силер, жакшы болсо, силер албасаң, көрбөсөң, ушундай алып келиңер десең, чоңдор, силерге дагы Кудайым ушундай, Кудайым кабыл кылып бере берсин, сыйлай берсин. Кудайым баракадан эч калбагыла. Алладан сураган тилегениңер, максатыңарга жеткиле. Орозонун күнүндө кабыл кылсын орозоңор. Аз болсо хам, көп болсо хам берсеңер, Кудайым Алла баракасын берсин силерге. Сиз жактан. Ассалому алейкум, жамаат! Бүгүн 19-май 2020-жыл. Мына, Москва шаарында туруп жаткан эжебиздин үйүнө келип, ушундай продукттун жагынан кайрылып атышкан эле булар. Ошо айткан продуктларын алып келип бердик. Аз болсо да, көптөй бересиздер, ыраазы болуңуздар. Рахмат силерге чоң. Эми колдон келген жардамыбыз ушул. Жети область биримдин балдары, биз эч кандай өкмөттөн, ал жактан, бери жактан эч ким бизге жардам бербейт. Өзүбүз көбүнчө эле өзүбүздүн жаныбыздагылар бүт эле ушундай мына мигрант болуп жүргөн мекендештерибиз бар. Ошолор кээ бирлери салымдарын кошуп калатат. Анан көбүнчө эле бул бала, жети бала жанынан көп кылып атат негизичи, жандарынан. Бизге деле эч кандай буган айлык алып же бирөөдөн жардам сураган жокпуз. Өзүбүз ушундай ниет кылып, орозонун күнүндө ушундай сооптуу иштер кылайлы деп ачылганыбызга жаңы эле болду. Бүт экрандарда номерлер болот, эже, кайрылышып, кандай убактарда продукт жагынан жардам бергенге аракет кылабыз. Силерге дагы барака.